Концерттеги сүйөм деп кыйкырган айым ал кыз атак неме экен, өзүм бала чакалуу болгон кыз экен. Жашырган махабат ар бир эле адамда бар. Биздин махабатыбыз үйдө. Жубайыңыз экөөңүздөр ошондо кандай келишпестиктер болду? Бул нерсе мен өзүмө да жагат. Мен ойлойм үй бүлөдөгү ата деген ролду жакшы эле ойноп келатам деп. Мен түнкүсүн уктайм как положено. Эртең менен эрте турам. Жашоонун агымы менен эл катары кадимкидей жашайбыз. 7:30 койгонсом уже WhatsApp'тан мага бата берип жөнөтүп койгон болот да. WhatsApp'ты ачсам уже бүгүнкү күнүң неме болсун балам, сени Кудай колдосун. Ушу жубайым менен таанышып сүйлөшүш үчүн байкасам ошол WhatsApp'та отурганын көрүп калып, анан кийин башка телефон алып жаңы, анан WhatsApp'тан жазып ошентип таанышкам. Салам, урматтуу Жылдыз Тайм YouTube каналыбыздын көрөрмандары, сиздер менен мен бүгүн Канымжан Кантемир кызы. Бүгүн бизде конокто кыргыз элинин сүймөнчүлүгүнө болгон ырчы, сахнада өз ордун тапкан Сагыныч Нурланбек уулу. Кош келдиңиз Сагыныч мырза. Кандайсыз? Кандай келип алдыңыз? Кандайсыздар? Жакшы. Жакында эле болуп өткөн концертиңиз менен куттуктайм. Рахмат. Концертиңизди кандай өткөрүп алдыңыз? Концертти негизинен шаарда, Бишкек шаарында концерт берүүнүн жоопкерчилиги да чоң, расходу да чоң. Анан концерттен карыз болбой чыккан мен теңдүү ырчылар аз эле, даже жок кой эле эсе да. Анан биз дагы ошол аракет кылып концертибизди өткөзүп алдык. Көңүлүңүзгө толду негизи концертиңиз? Ооба, биз мындай жеке ырчылар койгондой андай экрандар коюла элек, андай жасалгалар коюла элек, мындай аябай колдон келишинче аракет кылдык. Өзүңүздүн көңүлүңүзгө толуптур, э? Ооба, өзүбүздүн көңүлгө толду. Сахнанын жасалгалары биз үчүн кымбатка турса дагы, ошол шаарда концерт жоопкерчилиги чоң деп ошентип койдук. Негизинен жыйынтыгы жакшы. Концерттен эч ким пайда таппайт. Концерт эми баягы өзүңүн бренд үчүн деп неметилип калат, ошол өзүңүн атың үчүн коюлат. Биз дагы ошол эл катары эле концерттен пайда таппасак дагы, бир аз аркага кетсек дагы чыдап концертибизди өткөзүп алдык. Бул суроону мен эле эмес, негизи көрөрмандар дагы кызыгып турат. Концертиңиздеги айым тууралуу сүйлөшсөк, интернет тармагында актуалдуу тема болду го ушул. Өз баракчаңызга да белгиледиңиз. Байланышка чыктыбы негизи? Концерттеги сүйөм деп кыйкырган айым. Биз ар башкабыз, бирок бизди бириктирип турган үй бүлөбүз. Үй бүлө бул жүрөктөрдү бириктирип турган эң ишенимдүү түйүн. О мобилдик операторунун үй бүлө премиум тарифы. Бул болгону 1990 сомго чексиз байланыш менен 3 сим карта, секундасына 500 мегабитке чейинки ылдамдыктагы үйдөгү интернет жана телевидение. Бүтүндөй үй бүлөңүздүн мобилдик байланышы менен үйдөгү интернетти бир айда бир эле жолу төлөңүз. Үй бүлө ар дайым биринчи орунда. Неме экен, мен анын жеке тааныш эмесмин, тааныбайт экенмин. Анан кийин кабарлаштык, жакын ортодо да жолугуп сүйлөшө турган болуп атабыз. Ал эжекебиз эми такыр көңүл бурбай, ноль внимания кылып коюш да туура эмес болот экен. Негизи мындай нерсе чыгармачылыкта болуп тура турган эле нерсе. Азыр балким өңгөрүнүп аткандыр, мурда ошентип эле кыйкырып эле бизден мурдагы ырчы агаларыбыздын концерттеринде кыйкырып, даже эс ооп жыгылып калгандагы учурларын билебиз, угуп жүрөбүз. Бизде эми ошентип чыгып өз оюн айтып бер, сүйлөшсөк неме экен, биздин менин жердешим болот экен. Анан бизден немеге уюштуруучу баягы областта бир уюштуруучу же болбосо бир өзүңүн жердеш райондорунда бир уюштуруучу немелер болот да. Ошондой биздин дагы районубузда уюштуруучу эжебиз бар, Зура деген эжеке. Ошол эжекебиз атайын эменин концерттин жүзүмикасы болсун деп уюштуруп койгон экен. Мен аны билбейт элем. Кийин кабарлашканда айтты. Ал кыз атак неме экен, өзүнүн бала чакалуу болгон кыз экен. Үй бүлөсү бар, э? Жолдошунун жөнүндө маалыматым жок экен, бирок ошо балдары бар экенин уктум. Демек, бул мындай уюшулган. Көрөрманыңыз катарында эле кабыл алып койдуңуз, э? Уюшулган мындай
атайын ушинтип чыгып бир кыйкырып кой, концерттин изюминкасы болсун деп айтылган экен. Ошентип чыгып кыйкырып коюптур. Бул нерсе мындай жаман деле нерсе эмес деп ойлойм менимче. Элдер анча-мынча окурмандар анча-мынча комментарийлерди окуп калып атам, ар кандай ойлор жазып аткан. Эми бул ар адамдын өзүнүн кылык жоругуна, өзүнүн жоопкерчилигине таандык нерсе. Мындай бул акмак экен же тигиндей деп жаман нерсе жазгандар жаман бирөөнүн акысына киргенден алыспаш керек деп ойлойм. Ошол комментарийлерди мен да окуп калдым. Анан жашырган махабатыңыз ачыкка чыктыбы деп дагы жазышкандар болуптур да. Эми жашырган махабатым эмес, ошо жана айтып кеткендей, ушу жеке тааныш эмесмин ал кыз менен. Жашырган махабат жөнүндө сөз кыла турган болсок, ал жашырган махабат ар бир эле адамда бар. Бул нерсе бир эле менде эмес, бир эле сизде эмес, ар бир эле адамда учурунда мектеп кезиндеги сүйүүлөрү, университеттеги болгон мамилелер, анын баардыгы турмушка чыкканда же үйлөнгөндөн кийин бул ичиңде жашырылган махабатка айланат деп ойлойм. Аны ачык айтып же бир жакшы көрүп эстеп жүрүү эмес, аны башыңан удалить этип кое албайсың. Кээде гана болгону эстеп турасың. Ошондой эле бизде деле ошондой эле эл катары так жашырынган деле биздин деле андай ойнош махабатыбыз жок. Жашырган махабатым үйдө отурат дебейсизби? Биздин махабатыбыз үйдө. Жубайыңыз экөөңүздөр ушундо кандай келишпестиктер болду? Түшүнбестиктер концерттен кийин болдубу же? Аябай деле келишпестик болгон жок. Эми негизи мага биздин үй бүлөдө кызганыч менен уруш талаш эч болгон эмес. Анан мунусунда булда деле болгон жок. Болгондо гүлүн албай эле койсоң болбойбу эле же концерттен кийин чал десе ооба дебей жок чалбайм деп койбой элең деген сыяктуу нерселер болду. А так мындай уруш талаш деле болгон жок. Негизи айымдар өзү кызганчак келебиз го. Анан албетте концертте да болду да жубайыңыз. Ооба. Анан кийин албетте кызганыч болот ал нерсе. Сиз да шоковой мындай состояниеде болуп атып айтып салдыңыз окшойт ооба деп, Ал жерде эми башка жооп айтыш кыйын болду. Мындай. Ал жерде максат макул деп ал кызды мындай неметип узатып анан дальше программаны улаш керек болду. Менин максатым. Ооба макул хорошо дегенден башка мисалы жок десең да бирдеке айтыш мүмкүн. Анан жана микрофон талашып неметип атса мен мындай оозума башка сөз келген жок да. Анан хорошо макул дегенге туура келди да. Тосон. Кийин азыр негизи жакшы эле да жубайыңыз экөөңүздөр мамилеңиздер түшүнүштүк болду мындай. Түшүнүп калдыңыздар бири-бириңизди? Жакшы эле. Тосон. Биз ошентип айтылгандан кийин эле биздин ошо эжекелер байланышкан экен. Биз бул атайын уюштуруп койгонбуз деп. Ошодон кийин эле нормально болуп калды. Сахнага жубайыңызды да алып чыктыңызбы? Анан кийин көрөрмандарыңыз муну кандай кабыл алды? Өр дүйнөсүндө биз ушул өр дүйнөсүнөн нан таап жеп жүрөбүз. Анан өр дүйнөсүндө угарман только ырга көрөрман болуш керек деп ойлойм. Жеке жашоо, бул жубайы бар, жубайы жок деген сыяктуу нерсе мен ойлойм бул туура эмес көрүнүш. Бул нерсеге биздин коом мурда дагы аябай неме эле, азыр акырындан көнүп келатат. Чыгармачылыкты гана баалап, чыгармачылыкка гана көңүл буруп, жеке жашоо ат айтып тургандай эле жеке ойдон калыш керек деп ойлойм. Келинчегим боюнча буга чейин келинчегим да ырдачу, импульс деген группада. Азыр ырдабай жүрөт, бирок ушундай бир мындай ключевой жерлерде, жоопкерчиликтүү жерлерде чыгып, кээде дуэт ырдап, ошондой кылып турат. Ал нерсеге көз карашыңыз кандай сиз жубайыңызга? Чыгармачылыгын колдойсузбу негизи? Чыгармачылык эгер мындай жалгыз бой болсо, мен ойлойм да, жеке оюм, жалгыз бой болсо, же болбосо мындай балдары жок семья болсо, неме ырдаса мейли да. Анан балалуу чакал болгондон кийин бул чыгармачылык убакытты, билинбеген менен ойдун баардыгын алып коет да. Чыгармачылык баягы жалкоолукту кечирбеген жумуштап коет го. Дайым ушул нерсени ойлонуп туруш керек болот. Раз чыгармачылыкка киргенден кийин анда бала чакага убакыт жок болуп калышы мүмкүн. Бала чаканы тарбиялоого аял кишинин үйдө ролу чоң да. Ошого бир аз алыстап калышы мүмкүн. Ошон үчүн мен ойлойм, эгер мындай бой адам болсо мейли. Балалуу чакал болгондон кийин чыгармачылыкка мындай толук малынбай, кээде өзүнүн гана мындай
көңүлүн өзүнүн купулун толтуруш үчүн гана кээде ырдап койбосо, а так ошо аял киши була чака менен алек болгону туурараак деп ойлойм. Сахнадагы сагыныч менен үйдөгү сагынычтын айырмасы кандай? Сахнада баягы сахнанын өзүнүн этикасы менен, эфирде өзүнүн этикасы менен күлүп жайнап, бир ушинтип мындай жеңилирээк өткөзгөнгө туура келет. А жашоодо мен жеңил бала эмесмин. Жашоодо үй бүлөдө мындай орунду сүйлөп, көп тамашалашпай дегендей. Бул нерсе мен өзүмө да жагат. Мен ойлойм, үй бүлөдөгү ата деген ролду жакшы эле ойноп келатам деп. Негизи балдарыңызга жакынсызбы? Балдарыма жакынмын, балдарымды ойнотуп, эркелетип турам. Балдар кээ бир үй бүлөдө атасынан коркот эмеспи балдар? Бизде андай эмес. Мен балдарым менен кайсы темада болсо ачык сүйлөшкөнгө көндүрөм. Эмне болгон учурда дагы мага ачык айткыла деп неметем, көндүрөм. Мен надеюсь, балдарым менен жашырбай, мен менен ачык сүйлөшүп, ачык мамиледе болот. Кийин чоңоюшса деле деп ойлойм. Азырынча баары жакшы. Улуу балаңыз канча жашта ошондо? Улуу кызым 8 жашта. Кыз, Кыз 8 жашта. Экинчи класс экенде койбу ошондо? Экинчи класс. Сиздин ырларыңыз жалаң мындай сүйүү тууралуу ырлар го. Бирөөгө арналып ырдалганда жашоодо негизи ушундай инсан барбы? Бирөөгө арнап ырдаган. Чыгармалар негизи жөндөн жөн жаралбайт. Бир түп нускасы болот, бирөөгө арналат, бир ойду камтыйт дегендей. Биздин деле чыгармалар ар чыгармабыз ар тагдырга байланган, ар чыгармабыз ар кимге болсо да бир тагдырлардан алынган же бир адамдарга арналган чыгармалар. Чыгармачылыкка 2010-жылдан бери мындай аралашып келет экенсиз да? Жаңы аттанган 2010-жылдан бери? Жок. 2011 кечкүсү 2012 почти. Эмне түрткү болду ошондо же өзүңүздүн балалык кыялдарыңыз аркылуу? Чыгармачылык мен мектеп кезимде ырдачумун. Мектепте окуп жүргөндө тиги бала ырдайт деп туруп эле чыгарып койчу, анан кээде ырдап калчумун. Кийин чоңойгондо мындай ырчы болом деп туруп кыялданчу эмесмин. Бирок негедир ушул тармак мени мындай жыл өткөн сайын, чоңойгон сайын арбап өзүнө чакырып жүрдү. Анан шаарга келгенде кафелерде официант болуп иштеп жүрдүм. Анан музыканттар менен тааныштым. Анан ошо музыканттарга кошулуп алып ырдаган үйрөндүм. Ошентип шаг за шагом акырындан бул чыгармачылык жолу өзүнө арбап тартып келди, чакырып келди. Анан ошентип акырындан сахнага чыккым келип, жаңы өзүң ыр жазгың келип, ушинтип атып эле чыгармачылыкка келип калдык. Официант болуп иштеп жүргөн кезиңизде ойлончуңуз беле ушинтип ырчы болом же? Ооба, официант болуп жүргөн кезимде негизи эле мен ушул азыр 33-төмүн. Өзүмө эс тарткан эле ушул немесим, максатым ушул бирден бир максатым ушу бир чыгармачыл тармак. Мен өзүм ырчы болом дебесем дагы ушул чыгармачыл тармакта көп кыялданчумун. Азыр ошол бала кезден берки кыялдар орундалбаганы дагы орундалат деп ойлойм. Анткени биздин чыгармачылыкка болгон планыбыз, максаттарыбыз чоң. Кудай ден соолук берсе, Кудай күч кубат берсе, мен мындан дагы чоң жумуштарды чыгармачылыкта, мындан да чоң жумуштарды, мындан дагы бийигирээк тепкичтерге баса турган дараметим бар деп ойлойм. Буюрса ошол ийгиликке жетиңиз. Рахмат. Ырчылык болуш үчүн кандайдыр бир өзүңүздөгү мүнөздү өзгөртүү түрткү болдубу? Кандайдыр бир мүнөзүңүздү же Ырчы болуш үчүн мүнөзүңүздү өзгөрткөн учурлар болду эле? Ырчы болуш үчүн көп нерсени негизи эле ырчы эмес, ушул жашоодо өзүң каалаган адам болуш үчүн, сен өзүңдүн оюңдагыдай адам болуш үчүн көп нерседен арылдым мен. Жаман адаттарыман арылдым. Бала кездеги кээ бирки адаттар калыптанып калган
мисалы чылым чеккен деген сыяктуу адаттарынан арылдым. Азыр ушул турушта деле мисалы үчүн бул ырчылык кесип жаштарга үлгү боло турган кесиптердин бири деп ойлойм да мен. Анан кээ бирлер бар ырчылыкта же бир жерлерде эл көзүндө жүргөндө башкача, а жеке жашоодо жаман адаттары бар, ичкен чеккен сыяктуучу. Мен ошону деген мен эфирлерден же бир сахналардан эле жылтырак көрүнүп, анан жашоом мындай болбосун деген немеде ошондой жаман адаттарым менен бүт алышып, баягы бир сүрөт бар го, таш өзүн чегип адам кылган. Ошол сыяктуу эле өзүм менен алышып келем. Ошол эле спорт, ошол эле туура режим. Кээ бирлер айта берет, ырчылар түнкүсүн жүрүп, күндүз уктайт деп. Мен андайлардын катарына кошулбойм. Мен түнкүсүн уктайм как положено. Эртең менен эрте турам. Жашоонун агымы менен эл катары кадимкидей жашайбыз. Андан сырткары дагы көп адаттардан арылдык. Эми анын баарын майдаланып айткым келбей эле, бирок бул ырчылык деген кесип аздектей турган, жаштар үлгү боло турган кесип болсо экен деген. Азыр чынында баягы таш ыргытсаң ырчыга тиет деген нерселер баягы калың элдин катмарында мындай көбөйүп кеткен менен, чыныгы сапат менен, чыныгы өзүнүн жүрүм туруму менен үлгү боло турган ырчылар аз саңгай. Мен ушул кесипте мындай аздектей турган, ушул адам туура жашайт деген пример көргөзө турган жашоого аракет кылып келем дайым. Күнүгө китеп окуйм, сөзсүз. Ошентип аракет кылып жүрөбүз. Айтып калдыңыз го, сахна алдында жылтырап жүрөт. Сахна артында эл көрбөгөн кандай кыйынчылыктар бар? Эл көрбөгөн толтура эле кыйынчылыктар бар. Эми тизмектеп баарын айта албасам дагы бир айтып берейин. Эл көрбөгөн мисалы ошол эле чыгармачылык бул жоктон баргылуу да. Жок. Ыр мисалы бир эле ырды мисал кыла турган болсоң, жок ырды обонун жазылып, сөзү жазылып, музыкасы жоктон бар кылыш бул аябай кыйын катете да. Анча адамдын колунан келбейт. Ошол эле учурда үй бүлөңү дагы камсыз кылып турушуң керек. Чыгармачылык деген очойгон расходторду талап кылган жол. Үй бүлөнүн колдоосу керек болот бекен негизи? Үй бүлөнүн колдоосу сөзсүз керек болот. Үй бүлөнүн колдоосу эгер керек болбосо, өзүңүн мындай өзүңө камчылап туруш керек. Өзүңө тынбай кайсыл жерге келдим, дагы эмне кылам деген сыяктуу өзүң отчет берип, дайым өзүң түзөп турушуң керек. Чыгармачылык ошол нерсени талап кылат. Жеке жашоодо баягындай жокчулук, чыгармачылыкка жеткизем деп немең үй бүлөңгө алып кетпеш керек. Үй бүлөңгө багам деп чыгармачылык бизде ушундай кээ бир учурларда жок болуп кеткен ырчылардын көпчүлүгү ошол баягы өзү таланттуу сонун эме, бирок ошол чыгармачылык менен үй бүлөнү бирдей алып кете албай, кээде үй бүлөсүнө неметип, кээде чыгармачылыкка тартып ушинтип жүргөн ырчылар толтура. Алардын катарына мен дагы кирем. Мен ошол кээде баягы чыгармачылыктан алыстап кеткендей болом да. Кээде чыгармачылыктан алыстап кетем. Анткени ошол үй бүлөнү камсыз кылып, үй бүлөнү баягы бир нукка түшүрө калып, кайра чыгармачылыкка кирип ыр жаза калып, ушундай баягы эки моторлуу тегирменди айлантып жүргөндөй неме берет да. Жайлоодо кой кайтарат элек, таштын үстүнө чыгып алып кыйкырып ырдайт элек. Ал сагынычты, ал мезгилде сагынсак да артка кайтара албайбыз. Бирок азыр жашоонун агымы аябай шар. Ойгонсоң жаңы ырлар чыккан болот. Ойгонсоң жаңы бир нерсе пайда болгон болот. Анан балалыкты эскерип, балалыкка барсам дей турганда эле убакыт жок. Алдыга жыла беришибиз керек. Ал сагыныч ошол бала бойдон балалыктын таза бир сезимдери менен кала берсин. Биз алдыга жашоонун агымынан калбай, алдыга жыла берели. Кичине кезиңизде, мисалы балалык кезиңиздечи, мындай бирөөгө таарыныч болгонбу? Балалыгыңызды балалыкта эле өткөрдүңүзбү же кандайдыр бир жумуштар менен?
таарыныч деле болгон эмес балалык кезим. Эми мындай баягы кээ бир адамдар өзүнүн ата энеси менен бирге болуп ушундай учурлар болгон учурда өзүңү мындай жалгыз сезип калат элек. А бирок таарыныч же бир андай нерсе жок. Биз ошо бала кезден эле мен ойлойм ошол бала кездеги эңсөнүн баардыгы ушул күндөр экен эле. Бала кезден берки көксөнүн баары ушул күндөр экен. Ошол күндөргө өз күчүбүз менен жетип келе жатабыз. Ошол эң негизгиси. Бала кездеги бирөөгө таарыныч, андай нерсе ар бир эле жаш баланын эмесинде болсо керек. Жакшы кыялдары. Ошентип эле кыялданып эле келе жатабыз. Тосун. Азыр кызыңыз чоңоюп калды да. Андан кийин мен да сизде ырчы болом деп чыгармачыл жака эгер ырдайм деп турган болсо, колдойт белеңиз же? Эгер ырдайм дей турган болсо колдомокмун. Анткени үй бүлөсүндө мисалы атасы ырчы болсо, баласы ырчы чыкпаган чыгармачылыкта көп эле адамдарды көрсө болот. Мисалы үй бүлөсүндө такыр ырчы жок, бирок ырчы болуп жөн эле Кыргызстанда жары ийген үй бүлөлөр да бар. Анан биз чыгармачылыкка мисалы чыгармачылыкка жаңы ырлар жазып, каерден эмне кылышты билбей, баянтып жаш балача темтеңдеп жүргөнгө караганда биздин балдарга оңоюраак болсо керек. Эгер ырдаса жол көргөзүп, мына жакка барып ырдайсың, мынандай кылып ырдайсың деп жол көргөзүп турмакмын. Бирок мен ойлойм, мен балдарымда чото андай нерсе уже билинмек да. Мен пока андай нерсе байкай элекмин. Кызыңыздын кызыгуусу көбүнчө кайсыл жака, кайсыл тармакка бурулат? Кызым кызыгуусу юридический жактарга көп кызыгат. Жана бир сот же бир немеден YouTube'дан көргөндөрү дагы ошо жанагындай бир процесстерди көрөт да көбүнчө. Мен ойлойм ошол кийин балким ошо юридический жака, мен өзүм да бир образованием юрист, балким ошол тармакка кызыгат деп. Ырдаган боюнча немесин мындай шыктуулугун байкай элекмин. Азыр ата энеңиз менен мамилеңиз кандай? Сүйлөшүп турасызбы? Пат-паттан эле? Ата энем менен ооба, ата энебиз менен сүйлөшүп турабыз. Шаарга бул жака жаныма келгиле десем келбей жүрөт. Немеде Оштун өзүндө турушат. Бирок күндө эле сүйлөшүп турабыз. Ата энебиз, апам эртең менен эч кимдин апасы антип бата бербесе керек. Мен эртең менен эрте саат 7:30 ойгоном. 7:30 ойгонсом уже WhatsApp'тан мага бата берип жөнөтүп койгон болот да. WhatsApp'ты ачсам уже бүгүнкү күнүң неме болсун балам, сени Кудай колдосун, ийгиликтүү болсун деп ошентип жөнөтүп койгон болот. Мен баягы ошенткен сайын мага адат болуп келе берет да, бул нерсе адат болуп калат да. Мен ошентип айтса, кээде ойлойм, мындай эми бул дүйнөгө эч ким түркүк болбойт да. Анан эгер апам көзөтүп кетсе, мага эртең менен мага привычка болуп калат бул нерсени күндө уккан. Кийин кантет болдум экен деп дагы мындай кээде ойлоп кетем. Бирок эртең мененкисин сөз атаман же апаман сөзсүз бир каалоо тилек келген болот эртең менен эрте. Ар бир эле ата эне баласына ошондой тилек кылып турса, албетте ийгиликке мындай өзүң үчүн деле мындай аракет болот да, кой. Мен апам ушундай тилек кылды эле бүгүн бир жумуш бүтүрөйүн деген сыяктуу стремление болот экен. Мен деле кийин бул нерсени адат кылып балдарыма ушинтип эртең мененкисин күндө бир маал ушинтип турам деген планым бар. Өтө сонун, андан кийин ата энеңиздин өмүрү узун болсун деп айтып жүргөн. Бар болсун жаныңызда. Сиздин чыгармаларыңызды көрүп алып сыктанып азыр. Ооба. Сыймыктанып турушат. Колдошобу? Апам мурда колдоочу эмес. Апам мурда балам артист болбой эле койчу, бул жол аябай кыйын жол. Бул жол биздин туугандардан бир агабыз дагы ушу чыгармачылыкка кирем деп аябай аракет кылып, бирок чыдабай койгон да, чыдабай жок деп токтотуп койгон. Анан тиги Баланча байкең зоргонтуп аракет кылып колунан келбей койгон. Сен тагы жөн эле койчу, такыр башка эле иш кыла бер деп ошенткен күндөр болгон, бирок мен негедир
мындай кайта албадым да. Бул жолдон башка наоборот, бул жолдон башка жол көрө албадым. Бул жолдун немесин эмес, мындай материалдык жагын эмес, именно духовный жакшы ушул тарамагына көп неме болдум, айландым. Ошол атамы мен тааныган эле колдойт. Атам ырда балам, ырдаш керек. Ырдаган жакшы жан дүйнөнүн немеси деп дайым айтып турат. Андан кийин чыгармачылыгыңызда мисалы бир жаңы чыгарма жазсаңыз, кимге кеңешесиз биринчи? Кимге угузасыз? Мурда продюсерлер менен кеңешчүмүн. Акыркы кездерде ушул ырларымдын сөзүн жазып жүргөн Камчыбек Өскөнбаев деген досум бар. Ошол досум менен кеңешчи болдум. Анан мисалы бир ырды кеңешпей калсам ошол досум менен ошол чыгарма ушпай калгандай, мындай Купулуңузга толбой калат, купулга толбой калгандай, бир нерсе жетпей калгандай, мен ошол досумдун менин чыгармачылыгыма мындай ою аябай түз, дайым мага мындай түрткү берип турат. Анан ошол досумдун оюна мен дагы көп байланып алгам. Азыр сөзсүз ошол досум менен бир кеңешип алып туруп, мисалы моорду жазарда бир кеңешип, моор кандай болуптур деп жөнөтүп, сөзсүз өзүм алыста, жакын күндөрдө келет Кыргызстанга. Ошол досум менен көбүрөөк кеңешип, именно чыгармачылык жолду көп кеңешим. Достуңуздар бекем болсун. Рахмат. Көздөйбүз. Ада чыгармачылык ийгилик каалайм сизге. Алдыда дагы кандай чыгармаларды күтсөк болот сизден? Алдыда көп чыгармалар бар. Өзүм оон жазам, кээде сөз жазып калам. Булай насип болгон болсо, биздин элибиз үчүн дагы көп жакшы ырларды жазганга аракет кылабыз. Жакшы сапаттуу ырларды жазганга аракет кылабыз. Буюрса алдыда жакшы ырлар көп, жакшы ырларды көп жазабыз. Дагы концерт берем деген оюңузда жокпу? Мисалы областтарга чыгабыз буюрса. Областтарга негизи турлар жарыяланган болчу. Анан биздин баягы менеджерибиз, продюсерибиз жок, баардыгын өзүбүз кылып чуркаганга шаардагы концерт, Москва жергесиндеги концерттер менен бир аз чарчап калдым. Анан азыр эми мындай эс алып, эсебин таап эметип калдык. Бир жаңысыл, бул жакта бир жаңысыл болуп алып туруп, анан кийин бүт областтарга, райондорго чыгабыз деген ойдо турабыз. Планыбыз бар. Буюрса бул жа түштүктү түрө кыдырабыз, буюрса Нарын, Көл, Жайы менен гастролдойбуз. Мындай ойдо барбы, мындай Жубайым менен дуэт ырдасам деп? Же андай пока жокпу? Дуэттерибиз бар. Дуэттерибиз ошол концерттерде алган дуэтке жакында эле клип тарттык. Семейный мындай неме кылып, анда чыгарабыз. Бир учурлары келген сайын жана башында айтып кеткендей, дайым эмес, бир өзү каалап калган учурларда ырларды жазып турабыз. Сонун. Жубайыңыз менен кантип таанышып калдыңыз эле? Жубайыбыз менен 2014-жылы таанышкам. 2014-жылы неме кафеде музыкант болуп иштейт элек. Ошол кафеде музыкант болуп иштеп жүргөн жылдары тааныштык. Ал жылдары баягы WhatsApp жаңы келип аткан жылдар болчу. WhatsApp жаңы келип аткан жылдар. Мен жөн эле простой телефон көтөрөт элем. Ушу жубайым менен таанышып, сүйлөшүш үчүн байкасам ошол WhatsApp'та отурганын көрүп калып, андан кийин башка телефон алып жаңы, анан WhatsApp'тан жазып, ошентип таанышкам. Таанышканыбызга 11 жыл болуптур быйыл. Мен Кудайга миң мирте шүгүр, ушул Кудай таала ушул айымга жолуп турганына. Башка айым болсо чыгармачылыкты мындай жашоонун түйшүгүнө чыдабай кетип калмак. Менин дайым болдоп, кээде ойлойм, балдар менен өзү эле жалгыз жүрөт да көбүнчө. Мен баягы могу эфир ал бул, тиги жумуш, бул жумуш деп анан көп неметип балдар менен парктарга өзү алып барып ушинтип жүрөт дайым. Анан ичимен аябай ыраазымын. Келинчегим Кудайга шүгүр, намаз окуйт, жолукчан. Келинчегиңиздин кандай сапаттарын баалайсыз өзүңүз негизи? Мындай көп аялдар неметип эт да, мындай ашырып эт да. Байкашымча менин келинчегим мындай как есть
турган маселени тургандай гана баалайт. Мен ошонусун баалайм. Анан аябай сабырдуу мага караганда. Мен аябай күйпөлөктөп күйүн болуп кетем, ал мындай калыстап неметип турат. Мага караганда сабырдуу. Кыскасы менен жакшы адам. Үй бүлөлүк бакыт каалайм чынында. Рахмат. Суктанарлык. Концертиңизде да алып чыктыңыз го сахнага, ошондо да көп эл жазыптыр да, суктаныпчы. Машалла көз тийбесин, үй бүлөлүк бакыт каалайм, чамачылык игилик каалайм. Келип бергениңизге терең ыраазычылык билдирем дагы бир жолу. Сиздерге дагы игилик чакырып ушундай элди менен мос болуп бергениңиздерге сизге дагы кең келечек ийгилик каалайм. Жакшы ийгиликтер жетип буюрса телеканал болуңуздар. Ишиңиздерге ийгилик. Чоң рахмат. Бүгүнкү биздин маегибиз жаккан болсо, лайк басып, комментарий калтырып, биздин каналга катталып кетиңиздер.